Barıngızlar Kutman Keç, urmattuu көрүүчүлөр, сиздер сайтка саякат берүүсүн көрүп жатасыздар. Интернет айдыңдарына баш багабыз. Кандай жаңылыктар болуп жатат, таанышыңыздар. Президент эми 2002 жылы чыгарылган Airbus A320 учагы менен жүрөт. Элибиздин кыргыз жеринде бейпил жашасак деген кыялы ишке ашышын каалайбыз. Кечээ өлкөнүн бюджетинин эсебинен тигил же бул техниканы сатып алууну ойлонуп албасак, бүгүн самолет, тиги учактарды алып жатабыз. Кыргыз элин кыргыз жеринде коргулбайлы деп президент айткандай, бул биздин негизги милдеттерибиздин бири, деди өкмөт башчы. Бишкектеги автобустун эң мыкты айдоочусу 98 000 сом айлык алды. Борбор калаанын вице-мери Максатбек Сазыкулов Бишкектеги коомдук транспорттун айдоочуларын жол эрежелерин сактоого кандай жол менен үндөп жатышканын айтып берди. Былтыркы жылдан тарта коомдук транспорттун айдоочуларынын айлыгы көбөйгөн. Муну менен катар эле алардын ишине баа берүү системасы киргизилген. Февралда автобустун мыкты айдоочусу 98 000 сом, ал эми начары 22 000 сом маяна алды. Башында экөөнө тең жаңы автобус, эл көп маршруттар берилген, деди Сазыкулов. Жакшы айлык чыгышы үчүн айдоочу графикти сактап, эрежелерди бузбай, рулда баратканда телефон менен сүйлөшпөшү жана тамеки тартпашы керек. Сазыкулов айдоочулардын айлыгы 26 000 сом экенин, коопсуздук талаптары менен тартипти сактаса, сыйакы, сымал, бонустар кошуларын түшүндүрдү. Темир Бирназаров министрдин үстүнөн кат жазсам, аны карап чыгуу кайра министрге тапшырылыптыр. Кино жана театр режиссёру, Кыргызстандын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Темир Бирназаров мамлекет жетекчилиги кино тармагына жакшы колдоо көрсөтүп, акыркы мезгилде бир топ каражат бөлүп жатат. Бирок ошол каражатты биз киночулар өзүбүз туура пайдаланудан бир кыйла алыспыз. Советтик мезгилден эмгичи сакталып келген бюрократия менен акыркы жылдары кеңири тараган популизм кино тармагын гана эмес, бүткүл коомубузду чиритип жатат. Мисалга, кыргыз фильм киностудиясын жетектөөгө сентябрда кыргыз тилин жакшы билбеген адам дайындалды. Ал тууралуу мен кино департаментиндеги маданият министрлигинин жетекчилигине да айтып жүрүп тилимтешилди. Акырында мүмкүн жардам береби деп жогорку кеңештин спикерине кат жазсам, аны карап чыгуу үчүн менин катым кайра маданият министрине жиберилиптир. Министр өзү каткырып күлдү. Кыргыз тилин билбеген, кыргыздын дилин сезип түшүнбөгөндөр кыргыз идеологиясын кандип алдыга сүрөй алмак эле. Кыргыз фильм болсо ушул улуттук идеологияны коомду калыптандырып, адашып бараткандарды туура жолго салып, жаш муундарды тарбиялай турган тасмаларды жаратып, улуттук баалуулуктарды элдин аң сезимине сиңире турган чыгармачыл мекеме эмеспи? Бирок маселеге мындай мамиле кылуу менен биз алыска бара албайбыз го, деп айтылат маалыматта. Ошто эркек киши кайрылып сураган аялды кубалап жаткан видео социалдык тармактарга тарады. Ал оштун эң жакшы жери ушул жер экенин айтып, башка жака барышын талап кылган. Давай, давай, жыл. Башка жака бара отур, бар. Бул оштун эң нормалдуу жери ушул жер да мына. Анан туристтер келсе, бирөөлөр коноктор келсе, сен ушунда отурасыңбы? Давай, жыл бердин. Бу карапкан алып кетеби? Жалабатта ооз ачууга барган 12 адам тамакка ууланды. Бул тууралуу облустагы ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санепид көзөмөлдөө борбору маалымдады. Маалыматка караганда бейтаптар Сузактагы эс алуу борборлорунун бирине ооз ачууга барып, тамактанган соң абалдары начарлап ооруканага кайрылган. Учурда кафе убактылуу жабылып, анын жетекчисине 23 000 сом, медициналык кароодон өтпөгөн 2 официантка 3 000 сомдон айыппул салынган. Жабырлануучулар үйүнө чыгарылган жана иликтөөнүн жыйынтыгы жакында чыгара айтылат. Орозу бүтсүн, колу бутуң сынат. Таласта Камчы Көлбаевдин кылмыштуу тобунун эки мүчөсү кармалды. УКМК билдиргендей, алар Казакстандын жаранынан 60 000 сом карызды өндүрөбүз деп кечиктирген үчүн тоом кошулуп, 250 000 сом беришин талап кылган. 25 жана 26 жаштагы кишилер акчанын 140 000 сомун алып жатканда колго түшкөн. Кылмыштуу топтун мүчөлөрү жабырлануучунун BMW 530 унаасын да тартып алганы айтылды. УКМК жарыялаган видеодон шектүүнүн бири жабырлануучуга орозо бүткөнүн кийин эч нерсеге карабай буту колун сындыраарын айтканын угулот. Эмне болдуң табыш? Табыш кол бутуң сынат эркекти айтып отурмун, орозо бүтсүнчү. Димакеңе да карабай ари макулу. Сен шаарга келчи, мен сени долбиреңди төлөп тозолом мыякта. Бүгүн чыкчы азыр. Давлениеңди көтөрүп атасың.
Но мемелерин тарта албасаң, мен сага ушундай эле батайды дейинчи. Ушту жаран 2 миллион сомдук тооктун жумурткасын алдырып жиберген. Январь айында милицияга Ош шаарынын тургуну 1 миллион 900 мың 176 сом турган 462 коробка тооктун жумурткасын алдамчылык жолу менен ээлеп алган адамдарга чара көрүү өтүнүчү менен кайрылган. Аталган факты боюнча кылмыш жаза кодексинин 209-биринеси менен кылмыш иши козголгон. Бишкектеги тергөө абагында камакта жаткан жаран аныкталган. Алдагы бир жаран менен алдын ала сүйлөшүп алып, жүк ташуу боюнча кызмат көрсөтөбүз деп алдамчылык жолу менен жабырлануучудан Сокулук районунун аймагынан Ош шаарына жумуртка жеткирүүгө буйрутма алышкан. Жабырлануучуну сатып алган тооктун жумурткаларын Сокулук районундагы өндүрүүчүдөн алып, Базар Коргон районуна барып сатып, акчасын алышкан. Табылган далилдердин негизинде кылмыштуу топтун катышуучусуна айып коюлган деп билдирет ИИМден. Учурда тергөө уланууда, жана кылмыштуу топтун башка катышуучуларын аныктоо боюнча иш-чаралар жүргүзүлүүдө. Токмоктогу айланма жолдо катталган жүрөк үчүн алган жол кырсыктын видеосу тарады. Видеодон жеңил унаа менен жүк ташуучу унаанын кагышканын көрүүгө болот. Жабырлануучулар тууралуу азырынча маалымат жок. Сокулукта катуу шамалдан үйдүн чатырын учуруп кетти. Бул болбогон эле нерсе. Эң башкысы биз тирүү жана аман калдык деген үйдүн кожойкеси. Вот. Вот так крышу снесло. От сегодняшнего ветра. Ну, тут говорить нечего. Ветер был сильный там. Ну, короче, под открытым небом. Сейчас снимаю. Ошондой эле борбор калада катуу шамалдын кесепетинен бутак учуп кетип, унаанын алдын кайнегине тыгылып калган. Э, байке, страх. Аруша. Элдик видео. Шамалга карабай баш кийиминин аркасынан чуркаган жаран. Facebook социалдык тармагынын колдонуучусу Тынчтык Жумабаев жарыялап, уна, үй, дүкөн, дарак табылат. Эң негизгиси баш кийимиңерге сак болгулачы деп жазган ал. Эскерте кетсек 28 мартта ылдамдыгы секундасына 26 метрге жеткен катуу шамал катталган. Буга байланыштуу өзгөчө кырдаал режими жарыяланган. Күлүктөр менен тең жарышка түшкөн Куделек интернет жылдызына айланды. Анын видеосун Инстаграмда 2 миллионго жакын адам көрүп, 100 миңден ашык адам жактырган. Маалыматка караганда видео Дагестанда тартылган. Жасмина ысымдуу Такай саяпкерлер клубунда жашап, аттар менен бирге жүрөт. Поехали! Интернет желесиндеги маалыматтар менен тааныш алдыңыздар. Сиздер уккан маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Бул жана башка маалыматтар биздин соц тармактагы баракчаларыбызга да жайгаштырылат. Ошол жактан дагы угуп көрсөңүздөр болот. Кийинки эфирден амандашканча.